Асаламатсыңар, биш эшенен айлым өттүрөкөн. Айтыңыз. Бизде кыргыздарда тууганчылык деген менталитет бар. Бул коррупция калтырат. А тууганчылык деген коррупциялык менталитетти аялдар алды, так айылы. Мына бүгүнкү күндө жогорку кеңеште дагы, бийлик өкүлдөрүндө дагы, президенттин аппаратында дагы ушак сунушунчалык көп. Бул аялдардын таасири менен болуп жүрбөсүн. Ошондуктан аялдар бул коррупцияны алып жүрүүчүлөр катарында биз шайлоого жана башка жерге шайланууда биз белгилүү чектен чыгарыш керек эмес деп эсептейм мен. Алимов. Рахмат. Мен тескерисинче айтат элем, азыр ушакчылар, негизги ушакчылар эркектер деп мен айтып коеюн. Саясаттачы аялдар өзүнүн ишин менен эле алек болуп жүрүшөт. Мен анан аялдын иши көп да, иши көп, үйгө барып тамак жасаш керек, балдарын көйнөгүн жууш керек, мектепке даярдаш керек, мисалы үчүн сабагын даярдаш керек, убакыт жок чынын айткандачы ушакка. Абдыжапар мырза, кандай ойлойсуз, чыны менен эле ошондой көрүнүш болуп атабы? Бизде жигиттер саясатта эмес, тиричиликте да ошондой болуп атабызбы? Эми бул баягы маалыматтын ушунчалык тез тараган бизде азыр жолу аябай көбөйдү. Ошон үчүн жогорку кеңештин депутаттары мисалы чечим кабыл алып эшикке чыга элек, уже чечим добуш бергенде элдерге баарына жетет. Ошон үчүн анан сразу эмне үчүн мынтиңер, эмне үчүн мындай добуш бердиң, эмне үчүн добуш бербей калдың деген суроолор мындай тааныштардан эле көп болот да. Бул ошол маалыматтын бат жеткени, менин оюмча баягыдай ушакка мындай бир жаңы бир термин болуш керек, бүгүнкү күндүн баягы заман бап деген да. Анан чындыгында бул маалыматтын көптүрдүү маалымат биз жарандарга чечим кабыл алыш үчүн жакшы болот. Себеби мындай тең салмактап салыштырып көргөнгө мүмкүнчүлүк болот да. Ошон үчүн бул ушакты деле маалымат таратууну деле бир оң жагы бар деп айтсак болот. Себеби талапкердин шайлоонун алдында талапкерлерди карайлы, баягы ушак айыңдар жүрөт, желтый пресса, же болбосо бир ички өзүнүн жеке турмушуна багытталган бир информационный компания жүрөт го, ошондо дагы жарандарыбыздын тандап алуусуна кирип, кабинага кирип птичке кое тургандын алдында ушул бүт көз мөнөт чыгат. Баягы терс жактары, оң жактары бар. Ошон үчүн бул чечим кабыл алууда бул жанагы маалыматтын кенен болушу биздин чечим кабыл алууга бир оң таасирин тийгизет. Улан